Аузубиллахиминашшайтонирраджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүн мен сиздер менен суу аманаты жөнүндө сөзлөшкүм келип атат. Исламда суу Аллахтын белеги жана аманаты катары айтылат. Аяттарда жана хадистерде суунун маанилүүлүгү бир нече жолу баса белгиленген. Суу физикалык жашоо үчүн гана эмес, руханий мааниге да өтө чоң орду бар. Жада калса даарат алууда суунун ченемдүү жана жоопкерчилик менен колдонууга үйрөтөт. Биздин динибиз Араф сүрөсүнүн 31-аятында ысырап тууралуу мындай деп айткан: Аузубиллахиминашшайтонирраджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вала тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифун. Бирок ысырапкорчулук кылбагыла деп бизге кайрылып атат Аллах Таала. Анткени Аллах ысырапкорчулуктарды жакшы көрбөйт. Урматтуу момун мусулмандар, сууну этият колдонгула, ысырапкорчулук кылбаңыздар. Аллах ысырап кылгандарды жакшы көрбөйт. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.